Ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар! Бүгүн 21 апрель, айт майрамы, Ош шаары. Суусапсыз. Ыйык орозо айт күнүнө карата баардык кардарларга Шоро улуттук суусундуктарынан бекер тартуулайбы. Абсолюттук акысыз каалоочуларга Шоро чалап, каалагандар келип ичип кетип атат. Эртең менен бери канча бердиңиз? Эртең менен үч эме түгөттүк да. Үч бочка түгөттүңүз, э? Бир чалап, эки. Бул Кыргызстан боюнча алып атат да? Кыргызстан, Бишкек, Ош боюнча. Бишкек, Ош шаарында, эки чоң шаар. Башка жерлерде жок окшойт, эки областта. Өлкөнүн эки чоң шаарында Шоро улуттук компаниясы мына ушинтип айт майрамына карата акция уюштуруп атат. Бул жакшы нерсе, анткени ата мекенди көндүрүш. Же сиздер уктуңуздар ушул маалга чейин кола бекер болгонун же болбосо башка бир Сникерстин же болбосо башка бир мамлекеттин бренди Кыргызстанда ушинтип акысыз болгон эмес эч качан. Андыктан мен айтаарым, өзүбүздүн улуттук суусундуктарыбызды ичишибиз керек, өзүбүздүн улуттук суусундуктарыбызды башкаларга дагы жайылтышыбыз керек. Кола, пепси эмес, шоро ичишибиз керек. Дасторконго да коелу мыйманга. Мына ушундай, бүгүн шоро Ош жана Бишкек шаарларында акысыз экен.